Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кежи каналынын катталуучулары. 21 май 2022 жыл, Жалал Абад областы, Сузак району, Ак Баш айылына келдик. Бул жерде Дүйшөн агабыздын дагы бир аты келип калыптыр. Мына ушул аттан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Эми бул аттан маалымат берип айтыңыз. Чыгайын деп баары эле көрүнбөй атасыз кака. Аттан айтыңыз эми, бул ат кайсыл жактан келип калды? Бул атка, бул атты мен жазга мал өзүм саткам да, бул атты, жаныбар. Анан өткөндө врачтар сатабыз деп калды, кайра алгам да укам. Балам бир аз жакшы көрөт эле да бул атты, жаныбар. Жаш балдарды улакка үйрөтө турган ат да укам булчу. Зор ат. Жанагы жакшы ат айылдан чыкпайт деп калчу эле, ошол аттардын бири экен да. Ооба, укам, бул атты балам жаман жакшы көрөт да буну, жаныбар. Өткөндө 9-майда бизде могу жайлоодо Жаз көчү деген жерде улак болуп, ошол жака барып атса, улак чаап келдик. Балам бир чер жазып келди барып, кичине ойноп. Жакшы. Ошондо буну өзүңүз алып барып улакка чаап көрдүңүз, э? Ооба, укам, ооба, 9унда жайлоого алып барып, эки ат менен барып, балам экөөбүз кичине улак чаап, тамаша кылып келдик. Укам, бул Кандай болду эми? Зор да, укам, улак. Киргендери, чыккандары. Ортодо кайнап атат жаныбар. Улак ачкандан кийин атлештирбейт экен булчу. Жакшы ат. Ден соолуктары, ичип жегендери кандай болуп жатат? Жегендери өтө зор. Бою канча чыгып калды эле бунун? Бою 1,62, 63 чыккан го. 1,60 плюс экен да. Ооба, 1,62 уверенный чыгат да. Породачы? Порода, укам, билбейм, ушу арабтын жылкыларынан болсо керек, сындуу жылкылар го. Мындай көрүнүштөрүнө караганда, э? Жакшы. Эми ушундай токтотуп турсаң, жакындан бир сиздерге көрсөтөлү, мындай кабак баштарынан көрүңүздөр жакындан. Жаныбардын кабактары жакшы экен. Көкүрөктөрдөн көрсөңүздөр болот, мына колтуктары кенен. Мына бир ушуну арка жак чат аяктары эми жүдө жайын. Такага тургандары жакшы элеби? Өтө жылуу, вообще жылуу. Мына чат аяк деген дагы өтө жакшы, кенен экен. Бери, бери кайра беребиз. Көкүрөктөрү да кара, жаныбар. Өтө жакшы. Өтө сонун. Өзүн алып жүргөндөрү жакшы экен. Өтө сергек жаныбар. Соорларынан дагы көрсөңүздөр болот. Мына жерге алып келип, бир ордунан оңго солго кайрып койчу, э, көрөйлү повороттарын. Жакшы. Солго кайрып коебуз, солго. Жакшы, мына. Жаш жигиттерди минсе дагы улакчы кылгыдай, э? Там айтсам болот. Кайсыла балам? Болду, болот. Жакшы. Азыр эми ысыкта көп кыйнабайлы, э? Азыр эми чаап көрө албайт экенбиз, э? Чапкан, укам, бул ошко 9унда келген боюнча аяк дем алып турат да жаныбар. Салкын жерде болсо улактарга чапса болот. Балам кичине анда санда кечке мал салкында кичине минип коет. Мунун эми баасына өтөлүчү, баасы чечилип эле калган болуш керек. Ооба, өзү баасы белгилүү эле бул. Сомго 350 000, долларга канча болуп кетет экен? Азыркы убакта 83 болуп атат. 83 болуп атабы? 83 болсо 4000 доллар болуп калабы? Биз дагы курсту карап, эсептеп айтып коебуз канча болгонун. Сомо 300 000 деп атасыз. 350 000. 350 000. Сүйлөшүүлөр болобу? Сүйлөшүүлөр болот, укам. Жакшы кардар келсе. Жакшы кардарлар болсо сүйлөшөбүз. Көрдүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы 350 000 сомго коюлуп жатат. Андыктан сиздерге жаккан болсо, колдон чыгарбай, мына ушул атты дагы көрсөңүздөр болот. Өңдөрү дагы жакшы экен, сындары дагы өтө сонун. Үйүрү кандай болду экен ушул аттын үйүрү? Жакшы болгон экен. Биз эми үйүрүн көрө элек чынында. Үйүрү жакшы деген. Мурунку сатуучу, э? Ооба, бир акалардан алган да муну. Үйүрү жакшы деген. Мына ушундай, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерде дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кейдж каналы. Сиздерге жашын дагы айтпай кетиппиз. Жашы 6 жашар дедиңиз, э? 3 асы болуп калат, э? Жакшы. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча амандашабыз, аман туруңуздар.